Маданий феминизм аялдын табияты, жайылдык дээри түшүнүгүнө камтылган радикалдык феминизмдин бир түрү. Бул мурда алсыз, кемчиликтүү көрүнгөн аялдык сапаттардын кайрадан бааланышына жетишүү. Мисалы, патриархат коомунда аялдар сылык сыпа, ийилчек, ал эми эркектер айбаттуу, айткандан кайтпаган болот деп билишкен. Патриархаттык коом эркектин сапаттарын жогору баалап, мыкты жүрүм-турумга үлгү кылышкан. Ал эми маданий феминизм муну четке кагат. Аялдар коомчулукка, анын бардык мүчөлөрүнө пайдалуураак деп белгилейт. Маданий феминизм аял менен эркектин ортосундагы айырмачылыкка басым жасайт жана ал тубаса эмес психология жана маданият аркылуу калыптанган деп эсептейт. Анын тарапташтары аялды күчтүүлүктүн, сыймыктын жана коомдогу жаңылануунун булагы деп билишкен. Мындай феминизмдин негизги идеясы коомчулукка матриархаттык көз караш менен кароо. Башкача айтканда, бардык башкаруу феминисттик баалуулуктарга таянган күчтүү аялдардын колунда болушу керек. Мисалы, зомбулуктун таптакыр жок болушун каалап, ага каршы туруу идеологиясы, кызматташтык, чырды күч колдонбой чечүү, жашоону гармониялуу жөнгө салуу сыяктуу. Маданий феминизмдин негиздөөчүсү Маргарет Фуллер 19-кылымда аялдын энергиясы коомду түп тамырынан бери өзгөртө алат деп айткан. Коомдун феминизациясы башкаруу системасы гармониялуу кылат. Бардык тармактагы зордук зомбулукту токтотуп, наркомания жана аракечтик сымал адаттардан арылтат деген ал. Фуллер жана маданий феминисттер эгер аялдарга чөйрөгө таасир этүүсүнө мүмкүнчүлүк берилсе, анда коом кандай өзгөрөрү жөнүндө талкуулашкан. Алар динди аялдарды басынткан институт деп баалап, аялдын эркекке экономикалык көз карандылыгын кескин сындашкан. 20-кылымда феминисттердин мууну маданий феминизмдин идеяларын иштеп чыгып, аял затынын сапаттары кандайча калыптанаарын аныкташкан. Мэри Дейли, Андреа Дворкин жана Сара Люсия Хогланд аялдардын азыркы этикасы алардын басмырланып жашагандыгынын натыйжасы дешкен. Алардын айтымында аялдар төрө жөндөмүнөн улам зомбулукка, эзүүгө туш болушкан. Мисалы, гетеросексуалдык нике, сойкулук, порнография, зордуктоо, уруп-сабоо, аргасыз контрацепция, кош бойлуулукка мажбурлоо жана сексуалдык кыйноого кабылышкан. Аялдар камкордукка алынып, корголушу үчүн алардын эркиндигин чектеген патриархалдык коомдо жашаганга аргасыз. Эмне үчүн аялдар эркектерге кам көрүүгө мажбур болбосо, көпчүлүк аларды уят карат. Эмнеге төрөгө аргасыз? Себеби эркектер аялдын негизги милдети бул эне болуу деп чечип коюшкан. Алардын ою боюнча, аялдын тукумулаганы эркектердин кызыкчылыгына кызмат кылган коомдун түзүлүшүн сактайт деп айткан Мэри Дейли. Маданий феминизмдин бардык теоретик колдоочулары патриархалдык эмес дүйнөдөгү адамдар бири-бирине кам көрүп, жакын болуп, диалог жүргүзүү жөндөмүн көрсөтө алышмак деп эсептешет. Башкача айтканда, бир гана аялдарга тиешелүү делген сапаттар бүткүл адамзаттын мүнөзүнө айланбак. Чынындыгында, аялзатынын ошол сапаттары бардык адам үчүн аябай керектүү деп эсептешет.